Саламатсыздарбы. Кечеги нандын рецептин бүгүн мен жасайын. Айран, кадимкиле айрандан 70 грамм же болбосо 100 грамм ар бир идишке салабыз дагы. Мен азыр 2 идишке жасап атам сразу. 100 граммдан куябыз дагы. Кичинекей кашыктын учунда сода салабыз 2 идишке тең. Анан овсянка бар го, кадимкиле овсянка. Ошол овсянкадан 4 кашыктан салабыз ар бирине. 4 кашык овсянка ар бирине салабыз. 2 идишке жасап атканым үчүн 2 жака салам да менчи. Андан сырткары, семенальнада 2 чайный ложка. 1 чайный ложка бирөөсүнө, 1 чайный ложка бирөөсүнө кошобуз. Андан сырткары, сары май кошом мен. Сары майдан 1 чайная ложкадан эле сары май кошсоңор болот. Сары май бул нандын рецептинде белок, жир, углевод бардыгы кошулуп атат ошондойчу. Андан сырткары, могу клетчатканы көрүп атасыңар, клетчатка, кадимкиле өзүсүнүн ДИА фирмасынын клетчаткасы. Мен кечээ силерге айтпадым ба? Мен нан жасайм, нанда 1 грамм ун жок депчи. Ушул клетчаткадан 2 чоң кашыктан салам ар бирине. Анан мындан сырткары семенальнанын льнанная мукасы бар, болсо рисовая мука бар. Андан сырткары моундай мына ржавная мука бар. Отрубной ун бар, мындай кукурузный мука бар, ушундай ундардын любой түрү бар. Кайсыны кааласаңыздар алып, ошондон жасасаңыздар болот. Мен азыр ушуну бардыгын аралаштырам дагы. Тузду дагы кашыктын учунда туз салсаңыздар болот. Мен ушунун баарын аралаштырып туруп эле микроволновкага 5 мүнөткө салып коем. 5 мүнөттө эле бышат мунун баардыгычы. Анан 5 мүнөттөн кийин мен сиздерге кандай болуп бышканын көрсөтөм.